Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Бүгүн Жалал Абад базар Коргон жергесинен, Канат акабыздан, Карача айылынан мындай бир жакшы ат чыгып атат сатууга. Азыр бул аттын маалыматын бир четтен Канат акабыздын өзү берет маалыматын. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Канат ака, бүгүн дагы бир жакшы ат келип калган экен колуңузга. Жогон жолпусунан келген жаныбар, кабак каштуу, каректүү дегендей жаныбар, чакырыктары дагы кенен экен го, э? Жылуулап бастырган. Бул, ака, кандай мактоолор менен келди, кандай болуп келди, ака? Буну өзү, бул ат кымбатка сатылган ат экен деген. Буну мындай жөн эле алдык да. Жөндүү баада келди. Жөндүү баада келди. Анан элге жага турган кылып эле сатайлы деп атабыз эми. Элдин чөнтөгүнө түшө турган кылып, арзаныраак кылып коюп бересиз, буюрса. Аттын улагы бар деп алдым. Улагы бар деп келди, а? Ооба, бирок мен өзүм көргөн жокмун. Аттын жулоолору дагы сонун да. Ушундай экен, а? Баскан тургандай жакшы эле экен. Бою дагы чоң, бою да бир 50-65 чыгып калса керек, э. Кандай болгондо дагы эми 60тын үстү, ака, а? Ооба, кандай болгондо. Кандай болгондо дагы, мынакей, 60тын үстү. Жеп ичи, ден соолугу кандай экен, токтото бериң, балда, ака. Жакшы экен жеп ичкендери. Жеп ичкени, ден соолугу жакшы, а? Ооба. Жакшы. Ат эми курукта эми коюлуптур да. Көктөн курукка эми өттүр, а? Эми кичине суу жүгүрө баштаптыр. 15 күндөн ашып калыптыр тургандачы. Жакшы, төрт казыгы көрүнүп турат эми, таза, а? Жеп ичине жооп бересиз? Ооба, жеп ичкенде жооп, ден соолугуна жооп. Өзүм карап атам, жакшы. Аттын жашы кандай экен, ака? Төрт асый деп алдым да. Сизге төрт асый деп келди? Ооба. Анан төрт беш окшойт, грубо беш да. Эми беш асый деп кое береличи, а? Ооба, беш асый. Ошондо деле мындай үйүр пүйүрү, айгыры кандай экен, ака? Үйүрү бар деп алдым. Үйүрү, улагы бар деп берди. Алдым. Анан кийин билбейм ананчы точно анысынчы. Эми атты колуңузга келгенден кийин карадыңыз да, токодуңуз, кашыдыңыз, мындай мүнөздөрү кандай экен адамга? Балам карап атат, жакшы. Өзү бунучу алып келип эле сага чыгарып атам да. Анан ат немелери жакшы, жеп ичкендери. Ошо балам эми өзү карап, өзү токуп эме кылат. Мындай мүнөзүн байкабадыңыз, а, мындай мүнөзү терс жош экен. Характерлери жок? Жош, ооба. Эми чаткаяктары, эмелерин карасаң, мына стойкалары өтө күчтүү да аттынчы. Жакшы экен, стойкалары жакшы экен жаныбар. Эми баасын канча коебуз, ака? Баасын эми элге жаба турган кылып коелу. Канча эки деп? 170 000 деп койсом да. 270 000 сом. Дагы кичине соодалашуу жолдору болот, а? Жакшы кылып түшүп бересиз. Алды. Базарыңызды берсин, акам, жакшы сатып алың. Анан породасы боюнча бир сурадыңызбы, ака, кандай экен? Породасы энеси кыргыз жылкы деди. Атасы ошо оор салмак чыккан экен да. Барлыгы эме экен да. Сүйүнүчтүү деп коелу. Жакшы. Болду, акам. Аттын мына тездиги, жүгүргөндөрү ошо жеңил. Ушундай экен, а? Жакшы. Жулоолору. Саат бир жулоолоп койсоң бери жакшы. Жулоосу зор. Болду. Жылоосу бар экен негизгиси. Эми ана жөн эле баада коюлду атат, буюрса, күзгө чейин жакшы кылып багып, дагы тарбиялап, Бери жака да ошентип койчу, жулоолоп ошол койчу. тегеретип. Мына түз жулоолоң деле экен, а? Ай, машалла. Мен камераны жакындатып алыпмын. Жакшы калышып жулоолонгон. Болду анда, ака, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Маалыматын бердик окшойт, мынакей, жоош экен, жоон жолуп экен жаныбар. Жулоосу да зор да Мынакей. аттынчы. Болду. Окей, баасы деле жөндөрөөк эле коюлду окшойт. Эгер кимдир бирөөгө жаккан болсо, чалат, ака, байланышып телефондон, а? Дагы калган маалыматтарын бере бересиз. Болду, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы адам болуп барсын.